2023 жылы жээктерди бекемдөө иштерин жүргүзүүгө жана дамбалардын селден коргоочу курулмаларын куруу үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигине 198,15 миллион сом каралган. Бул тууралуу финансы министрлигинен билдиришти. Белгилей кетсек, аталган каражаттар республикалык бюджеттин мыйзамында каралып, жыл сайын бөлүнөт. Мындан тышкары капиталдык салымдар беренеси боюнча Чуу дарыясынын жээгин бекемдөөгө 50 миллион сом каралып, ал бөлүнүп берилди.